Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз азык түлүк алып, Темирлан инибизди зыярат кылганы баратабыз. Сиздердин дубаңыздар менен, иншалла, жакшы болуп баратат. Достор, кеттик анда эмесе. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Темирлан, кандай жүрүң? Охо, жактар болуп калдык го. Ассалому алейкум. Кандай, Темирлан? Жакшыбы? Ден соолук? Азыр укол алдыңыз окшойт, э? Азыр алгам. Эмне болуп атат? Баары эле жакшы, жакшы болуп калды. Жакшы болуп калды. Мына биздин фонддун футболкасы, мына Акниет садака. Муну сиз эмеге кийесиз. Максат койдуңуз эле го. Чыкканда карыяларга, жетим балдарга жардам берем деп. Ошондой буну кийип, буюрса сизге. Мына футболка, биздин футбольный команда бар. Айып кеткениңизде ушул футболканы футбольный команда менен топ ойнойсуз, э? Бисмилла. Муну кабыл алыңыз. Үчүнчүсү, мындай сонун кепка айткан экенсиз. Мына, красавчик. О! Мына. Азыр Темирланды очки жок эле, Темирлан, а? А? О, машалла. Ой, ничего себе! Бул сизге ушундай зериккениңизде атып турасыз. Толук уруп каласыз. Опа! Ана. Мына мекендештер. Темирлан уже атып калды. Максатка жетүү, самое главное, ошо цельге. Кетти. Опа! Эми мен атам, а? Ким утат? Давай, очкого ойнойбуз. Темирлан, очкого. Короче, ким утулса, это, ырдап берет, всё. Ого! Эки, үч. Опа! Опа! Уже карай. Жана Он, тиги десят. алып. Эки болуп калды. О, канча болду? Сиз ырдай турган болуп каласыз. Бакыт кетсе, сиз ырдай турган болуп каласыз. Эми утулду, эмне кылабыз, урматтуу мекендештер? Жагып атабы тамак? Тамак жагып атат. Бир чай ичип атам. Үч маал тамак ичип атам. Ушул баланы, иншалла, биздин командага кошуп, намаз окуп, биздин негизги максатыбыз реабилитационный центр ачыш. Себеби дегенде ушундай Темирланга окшогон биздин мекендештер көп ооруп калганда эч ким карай албай калат экен, көчөдө калып калат экен. Анан скорый чакырса дагы скорый келет, бирок аларда ушундай возможность жок экен. Тиги алып барып бир жакта жаткырып койгону. Ошонун негизинен бизге ушундай максат туюлду. Чогуу элибиз, сиздердин жардамыңыздар менен, дубаңыздар менен биз реабилитационный центр ачабыз деп атабыз, э? Кыргыз элибизге жардам беребиз баарыбыз. Иншалла, ай, машалла. Утулбадымбы? Спорт утулдум да. Мен эми бир ырдап беришим керек да. Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Ушундай, достор. Мен утулдум, чогуу ырдап койдук. Ушу элди, машинаны, жолду көрбөй каламбы деп ойлодум эле дейм. Кудайга шүгүр. Ден соолук жакшы. Айыгып чыгам Кудай буюрса. Баары жакшы болот. Эл менен чогуу болобуз баарыбыз. Машалла. Султан чай жакшы көрөт экенсиз, э? Газ жок да. Газ жок, э? Газ жок. Жакшы. А. Оюнга экөөбүз гана катышабыз. Жок, дагы Аскатты кошобуз, үчөөбүз катышабыз. Давай, айлантыр. Бир, эки. Эки. Бир. Да. Эки. Бир. Бисмилла. Достор, бул жеңишти дагы Темирлан менен мен уттум, Аскат уттум. Ден соолугуңуз кандай болуп калды? Жакшы, аябай эле жакшы. Ушундан мурунку жашооңуз эсиңизде барбы? Ушул акыбалга кантип келип калдыңыз? Келинчегим менен ажырашып, ошо менен кичине ичип, уланып кетип, ошо менен акыбалга келип калдым да. Келинчегиңиз азыр каякта? Келинчегим азыр Нарында. Жарашайын деген ниетиңиз барбы? Жок. Башка жаңы жашоо баштайын деп? Жаңы жашоо баштайм. Машалла. Кудай буюрса, могу больницадан айыгып чыгып, өзүмө келе алсам, жаңы жашоо баштап, башка келинчек алам. Аллахым буйрусун, ниетиңизге жетиңиз. Кызым бар деп эдиңиз беле? Булар канча жашта эле? 7 жашка чыгып калды. Өмүрүн берсин. Жардам бересиз да кызыңызга? Ооба. Жакшы көрөсүз да кызыңызды? Жакшы көрөм. Сизге окшошпу? Мага окшош. Үмүттү үзүп койгон окшойсуз жашоодон. Эми токтотом деген ой бар болчу, бирок токтото албай жүргөм да. Таласта больницада жатып чыктым. 20 күн жаттым. Арден чыгарып коюп, төртүнчү көрүү больницага бардым. Арден да болбой койду. Болбойт деп койду. Болбойт деп койду. Ошо менен. Ошондо сиз өзүңүзгө эмне деп суроо бердиңиз? Болбойт дегенде. Эми болбойт дегенде айтты, жашооңо 2 ай калыпты деген, ай өлөт турбаймынбы деген. Кудайга шүгүр азыр. Машалла. Ошо өлөт турбаймынбы дегенде кандай суроолор келди сизге? Суроо келбей деле калат экен. Суроо келбей калат экен. Эчтеке келбей калат экен. Эчтеке түшүнбөй калат. Бул жашоодо эмне кылдым, эмне максат менен жашадым, сооп иштерди кылдымбы, намазым барбы деген суроонун дагы келбей калат экен. Ойлондуңузбу? Мындай артка саат жылдыбы? Кантип жашагандарыңыз? Намаз окуп жетишсемби деп, бирок вариант жок болуп калды. Ошону ниеттендиңизби? Бир жолу болсо дагы мындай намаз окуп жетишемби, жетишип калсам жакшы болмок эле деп. Ооба. Ошондой болду сизде? Болду. Жок, 2 ай дегенде уже үмүт үзүп койгом да. Үмүт үзүп койдуңуз, э? Жүрөгүңүздө баары ойлодуңуз, Аллах жардам берет болуш керек деп. Берет болуш керек деп ойлодум, бирок кайра бербейт болуш керек дедим. Адамдар баары да, сиз билесизби, үмүтсүз бир гана шайтан алейхисалам, анын үмүтү жок. Биз инсанбыз. Инсан үмүттөнө бериш керек да. Шайтан дозокто болот ал. Ага үмүт жок, аны кечирилгиз ал. Инсанда Аллах Таала айтат, деңиздеги көбүктү канча көбүк болсо, ошончолук инсанда күнөө болсо дагы, ошону Аллах Таала кечирем дейт. Сизге Аллах ыраазы болсун. Сиздерге да. Кабыл алганыңызга. Сиздерге да рахмат. Достор, ушинтип Темирландан зиярат кылып чыктык. Аябай кубанычтабыз. Аллах Таала айтат, карылыктан жана өлүмдөн башкасына баарына шыфа, даба бар дейт. Достор, эч качан үмүтүңүздөрдү үзбөгүлө. Үмүтү жок бир гана шайтан алейхилана. Достор, ушу кеттик. Иншалла шам болуп калды. Шамга киребиз.